Чыңгыз Айтматов жана азыркы заман аталышындагы китеп орус тилинде жазылган. Автор тарабынан китепте Айтматовдун кылымгартар бир күн, кыямат, деңиз бойлой жорткон ала дөөт, саманчынын жолу, Жамиля, Кассандра тамгасы жана анын акыркы чыгармасы Тоолор кулаганда сыяктуу адабий шедеврлери ачылып берилген. Автор китебинде Чыңгыз Айтматовду учурдун улуу жазуучусу катары калыптандырган руханий факторлорун ачып берүү менен башка белгилүү жазуучулардын чыгармалары дүйнөлүк диний ыйык жазуучулардын тексттери менен салыштырат. Неважно, кто он показал наше единство всех людей. Биз Айтматовду таанып билебиз десек жаңылышат экенбиз. Анткени салкар адам бир адамга буйрук берип милдеттендирбеген экен. Бирок жазуучунун кыйындыгы ушунда ал адамдар менен сүйлөшө билген, көйгөйдү чече билген адам болгон. Кайсы гана каарман болбосун, мейли ал жаныбарлар дүйнөсүнөнбү же адам баласыбы, айтор өсүмдүктөр болсо дагы, ага зулумдук болсо, жалпы коом жабыр тартаарын таасын чагылдырган эмеспи? Автор китебинде Айтматовдун чыгармачылыгы менен чыгармаларын башкалар менен салыштыруу аркылуу ачып берген. Тагыраагы залкар жазуучунун эмгектери мейкиндикке жана убакытка баш ийбей, жалпы адамзаттык мүнөзгө ээ экендигин көрсөткөн. Ар бир каарманынын кандай багытта, кандай ниетте түзүлгөндүгүн, ошол каармандар аркылуу Айтматов эмнелерди айткысы келгендигин ушунчалык бир терең. Андан кийин мындай интеллектуалдык жогорку деңгээлде жазыптыр. Темир Айтаев өзү мындай орус тилинде жаза билген, ойлоно билген философ, политолог, теолог, публицист, журналист, чоң жазуучулардын бири. Китеп илимий көркөм стилде жазылып, филологтордун, адабиятчылардын, гуманитардык факультеттин студенттеринин жана жалпы окурмандардын кеңири чөйрөсүнө арналган. Автандил Бактыбеков, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.